Эки этаж үй менен жана ошондой эле ай сайын 15 000 үч квартирант квартира бизнеси менен кошо 4 сотук кызыл китеби менен сатууга 87 000 долларга үй чыкты. Ана ошондой эле квартирага да алмашуу жолдору болот. Объездной көчөсү, Дордой тараптан келе жатканда Ак Жар деген конушу сол тарапта, ушул жерден бир 200 метр жакта үй жайгашкан. Бул оң тарабы Молодая Гвардия. Ак Жар конушунда, Ак Жар көчөсү 7де. Мына жолдору кенен, садик, школ, мектептер жанында бар, достор. Мына ушундай эки этаж үй менен салынган, заборлору тозулган, евро дарбазасы менен кошо, достор. Ошондой эле под бизнес квартиранттар да бар экен. Ичин көрсөтөбүз. Биздин аталарыбыз салган чыныгы могу кирпич, кышкысын жылуу, жайкысын серийин болгон полтора кирпич менен салынган, сейсмо поястар толугу менен, тумбалар куюлган, достор. 12ге 9 болгон үй эки этаж болуп жасалган. Азыркы учурда эшик терезелерин кылып, кум шыбактарын кылып, отделкасын бүтүрүп алсаңыздар болот, достор. Киргенден кийин ушундай бул жерде бир бөлмө, сол тараптан санузел, аркы тарапта дагы бир бөлмө, достор. Бул тарапта ушундай чоң болуп, эки этажга тең под бизнес кылып салалы деп, швейный цех кылалы дешиптир. Үй кылсаңыздар деле болот. Андан сырткары общий жети бөлмө экен, достор. Экинчи этажда ушундай балкалар ташталган, экинчи этаждыкы сейсмо поястар куюлган жана потолоктору утеплять этилип, крышасы жабылган. Бул жерде квартиранттар үчүн атайын санузел бар, душ бүт бар, суу, электричестводон эч кандай көйгөй жок. Мына, достор, ушундай кирешеси менен үч бөлмө бар экен, ай сайын 15 000 сомдон берип турган, достор. Номери 990 00 66 31 номерлерине байланышасыздар. Кызыл китеп, андан сырткары тех паспортунда чек-чейтип даярдап коюптур. Ак Жардан эки этаж үй, 4 сотук жери менен, мектеп, садиктин жанында. Достор менен, үй издеп жүргөн достор менен бөлүшүңүздөр. Элдияр Доллар, Базар жок каналына катталып кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.